Урматтуу партнерлор, 2022-жылдын биринчи кварталына азыр отчет тапшырганды көргөзүп кетейин. Себеби биз мурда тапшырып жүргөн версиябыз азыр эскирип калыптыр и жаңы вариантта тапшырат экенбиз. Ошон үчүн Гуглдан эле салык kg деги киресиздер дагы, бул жерден через «Вход через логин и пароль» дегенди басабыз. Басканда бул жерден сиздерге логин, пароль сурайт. Аны сиздерге налоговыйдан берген, ошону жазасыздар, анан «Войти» кылабыз. «Войти» кылганда бул жерге өзүбүздүн личный кабинетибиз ачылат. Бул жерден биз могул «Электронная подача налоговой отчетности» дегенге киребиз. Кирип, «Единый налог» деген бөлүмдүн төртүнчү пунктун тандайбыз. 01.01.22 квартальный дегенди басабыз. Мынакей, бастык. Бул жерден толтура турган бир эки эле окошкосу бар, эки үч эле, ошону жазабыз. «Код УГНС» деген жерге өзүңүздүн регионуңузду жазасыз, кайсыл региондон тапшырып жатасыз. Электрондук почтаңыз болсо, аны да жазып коюңуз. Кайсы кварталга тапшырып атабыз? Биринчи кварталды тандайбыз, год 22-жыл. Мына, дата өзү чыгып калды. Эми ушул жерге көңүл бурабыз. Биздин наличный форма могу 060, 061ди жазабыз. Мурда 61ге өзүбүз 3% ставканы койчу элек, азыр бул жакта автоматом 4 болуп калыптыр. Бул жерге, например, өзүңүздөр сумманы жазасыздар, например, 254 000 деп жазсаңыздар, бул жактан 62 менен 63төн өзү мынакей канча төлөрүңүздү көргөзөт. Ушуну эле толтурасыздар, болду, башка эчтекеге тийбейсиздер. Анан «Сохранить» дегенди басып койсоңуздар, сиздердин отчетуңуздар уже кабыл алынган болуп эсептелинет. Анан бул жактан текшерип аласыздар. Так, мынакей, тапшырып бүткөндөн кийин, где то жарым сааттан кийин бул жака кирип, «Подача налоговой отчетности» дегендин «Журнал электронных отчетов» дегенди тандасаңыздар, мынакей, период деп турат, январдын 1инен 22-жыл. Бул жерде мынакей өзүңүздөр коесуздар. Так, март 31. Бул жерде «Поиск» деп бассаңыздар, мынакей, уже «Принят» деп монтип жашыл болуп калат. Бул өткөндө ушундай болуп калат. Анан барып акчаңыздарды төлөп коесуздар.